Тоолуу аймактардын климаты өтө катаал, жана аны алдын ала айтып болбойт. Айыл чарба өсүмдүктөрүн өстүрүү да оңой иш эмес. Күнөсканалар жөнүндө укканымда мен бул бизнес болбоого жакшы ишене бербедим. Бирок менде күнөскананы куруу мүмкүнчүлүгү пайда болгондо менин жашоом айдаган өсүмдүктөрүм сыяктуу эле гүлдөй баштады. Биринчи жолу мага техникалык колдоону Ага Хан Фонду көрсөттү. Андан кийин мен Нарын шаарында Борбордук Азия Университетинде ишкердик боюнча курстан өттүм. Бул курста мага бизнести ийгиликтүү жүргүзүү үчүн зарыл болгон көндүмдөрдү жана билимдерди берди. Алган билимим жана стабилдүү кирешем менен мен экинчи күнөсканамды курдум. Адегенде помидор жана бадыраң өстүрдүк. Андан кийин биз жүзүм, малина жана ал тургай гүлдөрдү өстүрө баштадык. Бул жерде өстүргөнүбүздүн бардыгын жергиликтүү тургундарга сатабыз. Менин гүлдөрүм да өзгөчө популярдуу. Аларды айрыкча майрам күндөрү жакшы алышат. Ушул курагымда өзүмдүн жеке бизнесим болгондо абдан сыймыктанам. Жана мындан ары да коомубуздун пайдалуу мүчөсү болуп кала берем деп ишенем.